Олардын баарын алынсын деп айткам өткөндө, Замир, сага чыгарам, олар бүт алынсын деп айткан элем. Кана, эч нерсе кыймылдабап турган. Интернетке чыккан бирөөсү ушул, бирөөсү Бакнур, бир калпакчан киши Россиядан иштеп акча таптı эле, эми буз деп атат деген неме. Ну, бузса, бузабыз дейм. Интернетке чыкса, эмне болуптур? Буза бер да. Интернетке чыкса, интернетке чыкса, башка жер бер, сервитут деп айтпайсыңбы сен? Ошонучу сразу опровержение бербейсиңерби? Эме ким? Жумамидин, жана кечээ интернетке чыкты го, мен Россияда иштеп таап келдим эле депчи. Ошо мына жол биринчиден расширение болуп атат, могул жер тээ жактан бошоп, парк болот. Экинчиден, карасаң, высоковольтный линия, мына үч линия өткөн. Кана береги докторубуз? Доктор, мына келиңчи, айтыңызчы, ушул жерди тазалап, иреттеп, мусорду алып, могу сервитут зонаны тазалап, бак кылып койсок, эмнеси жаман, доктор? Элге жакшы, элге эле жакшы. Жакшыбы, доктор? Доктор, кандай дейсиз? Эң жакшы. Мына карасаң, ушул мусорду алып койсок, эмнеси жаман дейм да айтсак, эми ушуга ал десек, мен Россиядан акча иштеп келгенмин дейт. Жок, мейли, түшүнүп атам, башка жер берели, көч деп атам. Мына караңыз, ушинтип бардак кылып отурат да. Шаардын центри, шаардын центри бир. Экинчи, караңыз, үч линия өткөн высокий. Все, могуларды алдыр. Эме, Орунбек, могуну алдыр, жылдыр мына жака алыныш керек. Мына жака свет, суулар үзүлгөнбү? Үзүлгөн, иштебейт. Могул жерде сүйлөшкөнбүз. Ким? Замирбай, сен, Жаныбек, үчөөңөр ону биринчи эмеге чейин срок бергиле, 1-октябрга чейин. Октябрдан баштап акырын демонтаж кылып алсын, түшүндүңөрбү? 1-октябрдан баштап. Так, мына Рик Петролиум, МП и Партнер нефть бар, үчөөнүн тең светтерин, сууну өчүрүп, до конца те перерге чейин тазалайбыз. Болду, алабыз деп сүйлөшпөдүк белек? Мыналарбы? Э. Булар баягы өткөндө видео. Жок, алыш керек деп атпаймынбы? Алгыла да, Мирлан, эмне албайт? Бул эмеси жок, эмне деп атасың сен? Бул баягы оторго тиешелүү экен, аркадагы базасы. Все, болду, отурбосо эмне болуптур? Алгыла да. Мону да алгыла, мону да алгыла, бошоткула. Все, алдым, турбайбы, мына каналдын жээгинде турат. Алып, бул жерди тазалап койбойлукпу эми? Нар жагын да тазала деп айткам сизге. Могу нар жака жылсын деп айтканмын. Полный здание кошулуп алып иштеп. Жок, айттым го өткөндө, здание алынсын деп. Алгыла, бузсун бүгүн, түшүндүңөрбү? Тез тез кыймылдагыла, убакыт жок уже чи.